Демек, кийинки ушул беттешке токтолобуз. Кайрадан эле ушул кыргызстандык жана өзбекстандык мушкерлердин ортосундагы беттеш. Кыргызстандык Элбек Батыралиев мына көк бурчтан чыккан мушкер, ал эми өзбекстандык Ахрор Гафуров. Бул эми учурда 23 жаштагы өзбекстандык мушкер, 70 килограммга чейинки салмак чеңбирдиги. Кыргызстандык Элбек Батыралиевдин жолборсу деген дагы пайманаты бар. Ал ошол Садык Ашировтун тарбиялануучусу. Ал эми өзбекстандык мушкер ушул эркин күрөш боюнча спорт чеберчилигине талапкер жана самбонун ушул кармаш уруш түрү боюнча дагы өзбекстандын спорт чеберчилигине талапкер болгон Ахрор Гафуров менен кыргызстандык Элбек Батыралиевдин аракеттерин байкайбыз. Элбек Батыралиев. Мушкер, эки мушкер тең ашкан жок, сөзсүз түрдө бири бирин байкап көрүшү керек. Булардын буга чейин бири бири тууралуу маалыматтар өтө аз болгондагы болгону ал. Ой-ой-ой, Элбек Батыралиев кандай капталып кубатып капталкукту өткөрүп алды жана менимче нокдаунга кеткендей болгон, бирок жок. Элбек Батыралиев азыр каршылашында мына ушул жабышып алды дагы өтө бир мыкты аракеттерди көрүүгө умтулат. Эми Элбек Батыралиев бир аз абайлоосу зарылканча дагы өзбекстандык Ахрор Гафуров бул жерде эми мына ушул самбонун кармаш уруш түрү боюнча дагы өзүнүн жөндөмү бар экенин көрсөтүп кое алды окшойт. Ал эми жердеги абалда өзбекстандык мушкер кандай аракеттерди көрөт азырынча белгисиз. Элбек Батыралиев 24 жаштагы мушкер, андыктан ушул эки мушкердин жаш курактарында өтө бир чоң айырмачылык деле жок болгону булардын эми аракеттерин байкаш керек. Менимче Элбек Батыралиев каршылашынан мындай кубаттуу сокуну беттештин башына күткөн эмес, чыгарканча дагы беттешти андан ары улантып кете алды, токтоткон жок. Андан ары Элбек Батыралиев беттеште уланта алды дагы. Менимче азыр ушул Элбек Батыралиевдин кайсыл жеринен кан куюлуп жатат, ошол мурду тараптанбы белгисиз, байкайбыз. Мына өзбекстандык мушкердин албетте кубат соккусу абдан бир кубаттуу болгонун дагы баамдап байкай алдык, бирок Элбек Батыралиев өзүнүн мыкты аракетин көрсөтүүгө толугу менен умтулду жана турган абалдагы аракеттер башталабы. Жок, Элбек Батыралиев эми мына ушул атаандашы менен турган абалда эмес, көбүнчө жерден аракеттерди көрүш керек экен дагы сезип калгандай таасирлер бар. Байкайбыз жана аракеттер кандай болорун дагы күтүп көрөбүз. Элбек Батыралиев атаандашын болушунча бул жакта мунтуп алды дагы өзүнүн ийгиликтүү аракеттерине барууга умтулат. Жана азыр албетте ушул Элбек Батыралиев бир аз чарчоолорун басып каршылашын ушул кармалышы дагы керек. Элбек Батыралиевдин бул жерде каршылашынын ушул мунту укмасына болгон дагы аракеттери азырынча оңунан чыкпайт. Ал эми Ахрор Гафуров каршылашын бардык тараптан ушул кубаттуу соккуларга алып аны жеңүүгө, ушул кубаттуу соккулар менен жеңүүгө дагы умтулат. Айтор ушул VIF 69 Selection 20 турнири Кара Суу шаарында өтүп жатат жана Элбек Батыралиев батырдык мүнөздү көрсөтүшү керек. Жөн жеринен анын ошол фамилиясы дагы Батыралиев эмес экенин тастоо умтулат жана Ахрор Гафуров Элбек Батыралиевди муунтуп алууга дагы умтулат. Бирок менимче Элбек Батыралиевке азыр эч кандай ушул бир аз албетте ушул ыңгайсыздык бар, бирок андан чыгып кутулуп кете алды жана Элбек Батыралиев. Албетте Элбек Батыралиев эми биринчи раундду колдон келишинче көп кармаш менен өткөрбөй тез салып алып туруп ушул бетиндеги кандарды сүртүп алып туруп, андан кийин ушул экинчи раундда аракеттерди көрүшү керек. Ахрор Гафуров бир аз басаңдайт, айтор биринчи ушул
раунду өзгөчө баштай алган. Жана Элбек Батыралиев анын үстүнө чыгып кете алабы? Демек Элбек Батыралиев өтө бир мыкты жана мунтала Элбек Батыралиевтен мунт үчүн да мүмкүнчүлүк бар. Керек Элбек Батыралиев мунтусу. Ой, Азамат, Азамат, чындыгында Элбек Батыралиев мошол өтө бир жогорку даярдыкта экенин дагы көрсөтө алды. Чыныгы мошол мушкердик мүнөздү дагы көрсөтө алды. Ал өзүнөн мошол башына кубатуу соккуларды өткөрүп алганына карабастан соңуна чейин кармашты дагы. Чындыгы мошол эрдик менен батырлык менен дагы беттешти өткөрүп кой десек болот. Элбек Батыралиев. Чындыгы эле мына ошол баатырдык мүнөз Элбек Батыралиевди куттуктайбыз. Өзгөчө жеңиш болду. Албетте аракеттер күч.